Баткенде Кадамжай Айдаркен чечме жолун асфальттоо иштери кызуу жүрүп жатат. Учурда жалпы 54 чакырымга созулган жолдун 25 чакырымы толугу менен бүткөрүлдү. Жолдун курулушун эки компания ишке ашырууда. Азыркы тапта Тасико ишканасы 136 километринде, Жагалмай 152-157 километринде жумуш алып барышууда. Биз бир жагы эле эмес, эки жагынан 151 километрден чечмеге чейинки жолду алганбыз. Ошол жолду Кудай кааласа мына эки жагынан эки завод тең иштеп асфальт, гараж асфальтты төшөп жатабыз. Биринчи болсо кээ бир жерлерин демонтаж кылып, эски асфальттарды алып, анан кайра выравнивающий слойлорун төшөп туруп, жолду абдан дегендей түздөп, анан кийин үстүнө ызык асфальтты салып атабыз. Жолчулар күнүндө 501,5 тоннага чейин асфальт басышууда. Техникалар, кызматкерлер толугу менен жетиштүү. Сапатын технозорлор көзөмөлгө алган. Эгер аба ырайы тоскоолдук кылбаса, Кадамжай Айдаркен чечме жолу ушул жылдын октябрь айында бүткөрүлөт. Жолдун сапаты бирде 2 проектный листтан 3 технозор иштеп атат. Кыргыз автожол ишканасы тарабынан 1 технозор и транспорт министрлиги жагынан 1 технозор болуп 5 технозор 5 жактан көзөмөл жүргүзүп атат. Жолдун сапатыга азыр жакшы сөз жок. Кадамжай Айдаркен чечме жолун оңдоону жогорку кеңештин депутаты Рысбек Атажанов элдин суроо талаптары менен демилгеле президентке сунуштаган. Ал депутатка барарда биринчи кезекте жол маселесин чечүү убадасын бергени айтылды. Эми мынтип өлкө башчы Садыр Жапаровдун колдоосу менен жергиликтүүлөр жарым кылымдан бери чечилбей келген көйгөйүнөн арылып, кубанып турушат. Жол жөнүндө айтканда, быйыл депутаттар өзүнүн талапкерлигин койгон учурда ушу Кайдарканда жолугушуу болгондо жанагы Рысбек Атажанов деген депутатыбыз жол оңдолот деп айтты да. Шунда мен баягы эле көп айткан убадалардын бири деп ойлодум эле. Бирок андай мен айткандай болбой. Ушул президентибиз бүгүнкү бийлик биздин элибиздин урматын жайга коюп жолубузду оңдоп берди. Мен айткым келет да, биз кайсы бир чогулушта президентибизге айттык эле. Ушу жогорку бийликте, жогорку эшелондо баткендиктер аз дегенде мени сиздер баткендик деп түшүнүп алыңыздар. Баткендик мен боломун деп айтканда ошол сөзүндө турду. Мына азыр биздин жолубуз зымырган жол болду. Эми жол бул албетте элдин экономикасына башка жактарга өтө оң таасирин тигизет. Мындай жол салынат деп эч ким ойлогон эмес да. Азыр кимден эле сурасаң болот экен го, жасаса болот экен го деген эл өтө ыраазы да. Ошону Рысбек Атажанов түздөн түз президентке жеткирди деп ойлоймун да. Ушул убадасында турду. Элдин көйгөйүн чечти деп ойлойм да. Анан ушул жолдун салынганы менен бир мамлекетибиздин дагы ушул алдыга жылып атканы көрүнүп турат да элге. Эл өтө ыраазы, өкмөтүбүзгө да ыраазы, ушул жолчуларга ыраазы, жол министрлигине ыраазы. Өтө катуу контроль менен жакшы жол салынып атат да. Депутатыбыз Рысбек Атажановго рахматыбызды айтабыз. Мынабу Кайдаркан жолу бул бузул бар жол бузулуп бүткөн эмес. Сайыз маалында болгон эле бул жолдор. Мынабу депутаттар депутатыбыз сөздө туруп мынабу Кайдаркан жолуну чечмеге чейин оңдоп берем деп сөз берген эле. Биз ишенишенбей эле калгандык. Мына азыр жолдор эң жакшы болуп атат. Кандидатурамды койгон кезде менин биринчи программам мына ушул авто жолу бар болчу да. Себеби бул жол союз таркагандан бери бир дагы бир биздин атка минерлер көңүл бурган эмес. Себеби талкаланып чаң басып жолдун сапаты аябай начарлап кеткен да. Жолдор бузулуп элге ушунчалык бир кыйын шарттар түзүлгөн. Бир нече кырсыктар болгон, ошол эле учурда адамдын өмүрү кыйылган учурлар болгон да. Анан ушул мен программамда бар болчу, мен депутат болуп келип, урматтуу президент Садыр Нургожоевичке кирип, мен өзүм ушул жолду сүйлөшүп, элдин үнүнү президентке жеткизип, президентибиз өзү жекече өзүнүн чечимин кабыл алып,
ушул жолду мына чечи берди, тапшырманы берди. Кудайга шүгүр, азыр биздин ушул жол бүткөнү калды. Эң биринчиден ушул урматтуу президент Садыр Нургожоевичке терең ыраазылык билдирип кетем. Кадамжай чечме жолун ремонттон өткөрүүгө республикалык казынадан акча бөлүнгөн. Иш ушул жылдын июнь айында башталып, кышка чейин бүткөрүү пландалган.